Гүлзада Станалиева, «Жаштык өмүр жана биз», автордун окуусунда. Өтөт экен кыялга мас жаштык кез, өтөт экен мезгил өмүр ал менен. Өткөн күндөн өчүн алып өтпөйт эч бала кезден курган таза мамиле. Канат байлап зуулдап өткөн өмүрдүн колун кармап, бир закымга токтотуп, жаштык күндүн кайра жагып жалынын жолугуштук жылдар өтүп топтошуп. Ушунча жыл закым болгон мезгил да көз ирмемдик мезгил сымал көрүнбөй, көздөрүбүз баягыдай кубанып, сөздөрүбүз баягыдай түгөнбөй. Жолугуштук жолубуз бир жүргөндөй, бир дайрада, бир кайыкта сүзгөндөй. Жолугуштук жаңы гана дарс бүтүп, кийин болчу дарска кайра киргендей. Агайлар да, эжелер да баягы сабагынан жаңы чыгып келгенсип, ич ачышат эстегенде алардын эмеч качан бизге сабак бербешин. Ар биринин тааныш баскан турганы, эмне дээри, кандай сөздү сүйлөөрү, бирок келет кайра-кайра уккубуз сагынгандан устаттардын сөздөрүн. Башка эмес, баягы эле имарат, баягы эле биз олтурган парталар, баягы эле эже агайлар, а бирок бизге өтүлбөйт о баягы сабактар. Агай, эже, биз окуган имарат ушунча жыл өткөндүгү төгүн дейт, анда неге баары жайнап турса да жаштыгыбыз бир да жерден көрүнбөйт? Ушул мезгил мейкиндиктин тушунда эч бир нерсе өзгөрбөгөн сыяктуу, ушул ысык көз ирмемдин ичинде биз жоготкон жаш кезибиз каякта? Тагдыр деген тар жол тайгак кечүүдө ар бирибиз турмуш салган из менен жашап жатып калган сыйбыз байкабай жаштык кездин жылып басып кеткенин. Силер менен жүз көрүшсөм жаштык кез 20 кадам кайра бери жылгансыйт, жоодуратып карагаттай көздөрүн бизге кадап айланчыктап тургансыйт. Силер менен жүз көрүшсөм жаш курак 30 кадам кайра бери жылгансыйт, мени менен жүрөгүңөр аркылуу эң бир аяр жылуу маек кургансыйт. Ар бир күнү кымбат болгон бул өмүр мезгил менен жарышканы жарышкан ошол кымбат күндөрүнүн өмүрдүн эң кымбаты ушул күн биз жолуккан.